Кайфовать хочу, кайфовать. Кайф. Ассалам алейкум! Кандай дагы, жигиттер, Дубайгабы? Салам алейкум! Кудайым буюрса, Дубайда чогуу жарат экенбиз да. Жок, биз Дубайга эмес. Бизди Аллах Таалам чакырып, Алланын үйүнө баратабыз. Бийик умра сапарына, Кудай буюрса, орозодо. Умрага? Пайгамбарыбыз менен ажылык кылганы кетип атабыз. Пайгамбарыбыз менен? Жигиттер, койгулачы, чүтү бияңы окшошпой калды го. Пайгамбарыбыз хадистин маанисин айтканда, ким орозодо умра кыла турган болсо, мен менен ажылык кылгандын сообун алат дейт. Ажылык кылгандын сообун алганы кетип атабыз. Досум, умрадан сен үчүн да дуба кылып коебуз. Аллах Таалам сага да ошол бактылуу күндөрдү насип кылсын. Өзүң деле байытып жүрө бербей, жан дүйнөңдү да байытып койсуң, жүрбөйсүң биз менен чогуу. Жо, жигиттер, нам с вами не по пути экен. Давайте аман эсен жолугабыз, достор. Жакшы эле, жарым ырыс сен үчүн да дуба кылабыз. Конечно, досум, давай, давай. Жан дүйнөңдү байытчы. Алло, досум, мени Дубайдан күтпөй эле болгула. Мен Аллах Тааламдын үйүнө барып келейинчи, жан дүйнөмдү сергитип. Акча, дүйнө деп чарчадым, досум. Все, ассалам алейкум. Жигиттер!